Коомчулукта Дервиш ата деген ат менен белгилүү Кадыракун Молокоев 97 жашта. Ал ата бабаларынан келе жаткан өзгөчө касиети бар экенин айтып, дайыма аны карманып келет. Буга чейин 100дөн ашык мамлекетти кыдырып, өзүнүн дүйнө таанымы бар инсан саясий партия ачууга аргасыз болгонун айтат. Ага соңку мезгилдеги Кыргызстандагы ири коррупциялык жоосундар түрткү болгон. Саясий партияны курган себебим ачыгын айтайын. Мына буреки бир чоң премьер-министр баш болуп бир камалып калбадыбы? Ошондо барып мен өз көзүм менен көрсөм, жанагы чоңдордун баары тең камалды, бухгалтер, кассирлер, акча кармагандын баары аял киши экен. Бирөө айта элек алыгече чейин $1000 бухгалтерибиз жеди деп. Ошондон кийин мен ойгонуп кетип, эне балага боорукер болот эмеспи? Мен эне жөнүндө бир ат коюп көрсөм, ата мекен бар, ата журт деген бар, а эне мекен кайдан табылат деп ойлоштуруп отуруп, эне жүрөгү мекен дедим. Дервиш ата эне жүрөгү мекен аталышындагы саясий партиясын жакында расмий каттоодон өткөргөн. Жашы 100гө чукулдап калган Молокоев Кудай деген киши. Бирок ынтымак менен биримдик, мээрим менен жакшылыктын башаты бул аял заты дейт. Ошондон улам саясий кызматтарга аялдардын келиши өлкөнүн таза өнүгүүсүнө түрткү болорун белгилейт. Ал эми өзү партияны түптөгөнү менен эч кандай кызматка барбай тургандыгын билдирди. Мен мына азыр бир бутум кыргызча айтканда көрдө турат. Бир бутум босогодо турат. Кокустан кетип калсам, ушул 6 миллион элимден жакшы адам чыгып калар, ушуну жетектегенге. Мен аны мансапка кызыкпайм. Элимди ынтымакка келсе экен. Ынтымактын эң башаты ким? Аял киши, эне киши. Ошон үчүн дүйнөнүн аялдары бириксин деп атам. Эне жүрөгү мекен саясий партиясынын тушоосу кесилип, азыр каттоо башталган. Алардын баш сабында 2002 жылы Акаевдин бийлигине каршы ачкачылык жарыялап каза болгон Шералы Назаркуловдун жубайы турат. Аялдардын саясатка болгон көз карашындагы ушу зордук, зомбулукка карата болгон биздин мамлекетибизде ар кандай бир саясаттар жүрүп атпайбы? Ошо аялдар тууралуу. Ушул бардык нерсени биз ынтымак менен чечсекпи деген мааниде ушул партиябызды түзүп отурабыз. Бул дагы биздин келечекке болгон чоң үмүтүбүз. Аталган партияга жаланган аялдар эмес, эркектер да кирсе болот. Анткени алардын эри шаркак иш алып баруусу коомдун өнүгүүсүнө жакшы жол ачат. Аялдар партиясын түзгөнү мен өтө колдоймун. Себеби ушу үйдү көбүнчө ата эне башкарат. Экөө бирдикте башкарат. Ошол аял кеңешчиси. Ошон үчүн ушул уюмду мен туура деп эсептейм. Жаңы партиянын тушоосун кесүү менен Дервиш ата өзү 7 дубанды кыдырып, алдыдагы парламенттик шайлоого карата даярдыктарды көрүү аракетин баштамакчы. Мына эминтен берип мен губернаторлор менен, акимдер менен кеңешип, айыл өкмөтү ким болот, депутат ким болот? Биз депутатты гана азырынча колдойбуз да, анан баланча болот десе ошолорго элиң журтуңду эминтен үгүттөй бер. Эне балага боорукер болсо, ата балага алдым бердим болот деген Дервиш ата эл келечегинин камын көрүп, саясий партия ачууга аргасыз болгонун белгилейт. Өз сөзүндө 1900 жылга чейин жолборс доору болуп, ал жылдары бирөө-бирөөгө тийсе жеп койгон. Бул доорду Наполеон Кутузовдор көрдү. Андан кийин 1955 жылга чейин карышкыр доору болду. Бул доордо дүйнөдө көптөгөн согуштар болду. 2003 жылга чейин түлкү доору болду. Чоңдорду кичинекейлерди алдашты, бийлик элди алды. Мына эми кой доору башталды. Семиздикти кой гана көтөрсө, жакшыны эл көтөрөт деп Кыргызстан өнүгүшү үчүн жаңы кадрлар зарылдыгын белгилейт. Каныбек Темиров, Нурбек Жеңишбек уулу, Нур Ньюс, Бишкек.